Өзүбүздүн Кудай берген алтынды иштете албай атабыз. Башыбыз ошого жетпейт. Заводубузду кытай куруп берет, жолубузду кытай куруп берет, ГЭСибизди орус куруп берет. Биз эмне, мунжубузбу, келесообузбу, мээбиз жокпу, тоокпузбу? Ошого намыстаналы. Бул жерде балдар, кыздар турат, кичинекей балдар турат. Билим береличи, чыныгы билим береличи. Билим десе эле 5 жыл университетте убакыт өткөзүп туруп, анан сырты кызыл же көк мукабалуу бир кагазды алып чыгып кеткенин түшүнөбүз. Аны бекитип коюп, таксовать этип жүрөбүз. Чыныгы билим береличи балдарга. 100 миңдеген студенттер бар, арасында Кумтөрдү иштеткен бир адам чыкпаса, эмне деген билим бул? Ошон үчүн биз чыныгы билим деген идеология менен барып атабыз. Дүйнөнүн эң мыкты 20 окуу жайынан ким өтсө, быйыл көрдүңүздөр, ОРТдан алайлык бир кыз алды. Канча 5000, 10 000 доллар төлөй турган мектептер бар, биздин карапайым кызыбыз алды го. Мамлекет ошолорду эмнеге окутпайт? Япония эмне үчүн өнүктү? Ошентип өнүккөн. Болбосо эки атом бомбасы түшкөн, мен ал жакта окуганмын. Анан атом бомбасы тийбеген жерлерди деле жөнөкөй бомба менен килемдей тегиздеп таштаган. 20 жылдан кийин Япония дүйнөлүк олимпиаданы кабыл алып атат. Алар адамдын акылын өстүрдү. Алтын күмүш түгөнөт, бирок алтын күмүш деп атырган кайра адамдын акылы. Болбосо өзүбүз, Кудай Таала алдыбызга кенди төгүп берди, үстүндө жүрөбүз. Ошону океандын ары жагынан бирөө келип, сени түртүп коюп казып, анан 10 тоннасын алып кетип, 2 грамм таштап кетип атат. Ким бактылуу? Биз бактылуу. Булчу ыйлай турган эмес, бул андан да оор маселе. Эгерде сиз күйбөсөңүз, биз күйбөсөңүз, Кыргызстанга бир дагы россиялык күйбөйт, бир да кытай күйбөйт, бир да америкалык күйбөйт. Кыргызстанды көтөрө турган бир гана өзүбүз. Бул биздин моюндагы аманат. Бул өлкө жок болуп кетсечи, башкаларга баары бир. Элине кызмат кылсын деп энеси төрөй жигитти чоңойсо ууру болорун шору жок эне билиппи деген. Ошого мен сиздерден суранам, өзүбүздүн өткөн өзүбүзгө душман жок экен.